Саламатсыздарбы, жалпы кыргыз элим! Мен Муратбекова Сауле. Сиздерге кайрылганыбыздын себеби, мен 21-жылдан бери альвеококкоз менен ооруп келем. Азыркы учурда жардамыңарга муктажбыз. Азыркы учурда Индияга операцияга баруу керек болуптур. Азыр 30 000 долларга чейин акча керек болуп турат. Урматтуу элим, силердин 20 сомуңар болсо дагы биз үчүн кымбат, ошондуктан жардам берип койсоңуздар, өтүнөм. Урматтуу кыргыз элим, алтындарым, ушу кызыма Сәулеге жардамыңарды берип койгулачы. 20 сом болобу, 50 сом болобу. Былтыр операция болгонбуз, ал операциябыз жарабай калды окшойт. Кайра Индияга жиберип атат. Колуңардан келишинче баарыңардан суранам, жардамыңарды берип койгула, суранам. Төрт баласынын чайын ичсин. Ушул менин келиниме жардамыңарды бергиле. 21-жылдан бери ушул оору менен ооруп келет. Жардамыңыздарды бериңиздерди суранам, калайык калкым, эли журтум. Айланайын кыргыз элим, ушу силерден суранабыз, ушу келинчегиме жардам берип койгула. Төрт балабыз бар, төрт балабызга энеси керек. Урматтуу элдер, мамама жардам берип койгулачы. Ушу канча сом сала алсаңар да, ушунча сом салып жардам бергилечи, мамам бизге керек.